Салам, достор, кандайсыздар? Биз жаңы токен, мынакей ушул токенди бул сайт аркылуу алсак болот бекер. Бирок азыр бул токен биржага чыга элек. Биржага чыкса, анан сатсак болот, бирок азыр алып коюу мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн описанияда ссылкасы болот, ошол ссылка аркылуу киресиздер. Кирип, ушуну өзүңүздөргө көчүрүп алгандан кийин ушундай болуп киресиздер. Киргениңиздерден кийин «Пригласить» деген жерге киресиздер дагы, сиздерде могу жерде код жаза турган жер чыгат. Ошол жерге мынакей ушул кодду жазасыздар. Жазып туруп, анан кийин, мисалы үчүн, мына жерге ушул кодду мынантип коесуздар дагы, мынтип туруп коесуздар дагы, анан «Отправить» бассаңыздар, сиздерге токен берет. Анан кийин андан тышкары дагы бул жердеги тапшырмаларды аткарып дагы токен алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, 1000 токен, дагы 1000 токен алсаңыздар болот. Телеграмга катталып, мисалы үчүн, бул ссылка аркылуу Фейсбугуна катталып, анан бул жерге скриншотун киргизип туруп, анан «Проверка» деген жерди басат экенбиз, ошондо дагы кошумча токен берет. Анан дагы бул жерде, ушул жерден өзүңүздөрдүн бул кодду башка бирөөгө берип, ошол аркылуу дагы кошумча бул токенден пайда тапсаңыздар болот. Анан бул жерде, мисалы үчүн, трон алып кирип, ошол тронду 18%ке берип, кошумча пайда тапсаңыздар болот. USDTни дагы 10 USDтдан баштап алып кирип, анын дагы 18%инен пайда тапсаңыздар болот. Азыр, достор, бул токенди алып калуу мүмкүнчүлүгү бар. Албетте, биржага чыкса, мына пи токен сыяктуу. Мисалы үчүн, бул токенди деле биз канча убакыт топтогонбуз, анан биржага чыккандан кийин саттык. Биржага чыкканда 2 долларга чейин көтөрүлдү, азыр бир аз ценасы түшүп кетти. Ушул токен сыяктуу кылып, бул токенди деле эгерде биржага чыкса, сатсак болот. Ушул 5 мүнөт убактыңыздар кетет болсо, бул токенди алып коюңуздар. Албетте, биржага чыкса, мен өзүм сатсам, мен видео кылып чыгарам ушуну саттым депчи. Анан сиздер дагы ошол менин каналымда болуп турсаңыздар, ошол жактан маалымат аласыздар. Азыр болгону катталасыздар. Катталгандан кийин мына «Пригласить» деген жерге киресиздер. Мынакей ушул кодду, мынакей мен азыр көрсөтөм, мынакей ушул кодду жазасыздар бул жерге. Бул жерге ушундай кылып жазып туруп, «Отправить» бассаңыздар, сиздерге кошумча токен берет. Дагы көбүрөөк токен алам десеңиздер, албетте, бул жерге кирип, мынакей бул жерге кирип, Твиттерине катталып, анын скриншотун жөнөтүп, кошумча 1000, Телеграмына катталып, дагы кошумча 1000, Фейсбугуна катталып, дагы кошумча 1000 токен алсаңыздар болот. Андан тышкары, өзүңүздөрдүн ушул «Пригласить» деген жерди басканыңыздарда, сиздерге дагы ушундай код берет. Артыңыздардан адам каттап, ошол кодду бул жерге жаздырып, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Ошол, достор, кимге кызык болсо, описанияда ссылкасы болот, кирип, токенди, бекер берип аткан токенди алып коюңуздар. Анан биржага чыкса, албетте, сатып алуу мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бул жерде өзү даяр болуп калыптыр, мына P2P деген жер. Ушул жерге, мисалы үчүн, бул жерге эртең ачылса, ушул жер аркылуу, мисалы үчүн, тронго, могу биржада бар USDTга алмаштырып чыгарып алуу мүмкүнчүлүгүбүз болот. Ошол, достор, кимге кызык болсо, албетте, описанияда ссылкасы болот, кирип, группасы болот, ошол группасына да кирип, кошумча маалымат алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.